Гиондо, Афганистанга, байланыштуу өтө көп мындай террористтик ахвал мындай курч болуп атат да, бул маселе өтө курч турат. Ошондуктан сөзсүз түрдө бет толугу менен жабылбаш керек. Биздин муфтийлерибиз, казыларыбыз аралашып туруп, жана улемдердин кеңеши бар, ошолор аралашып туруп чогуу иш кылганда, ынтымак менен кылганда ийгиликтүү болот да. Ал эми тымызын биз жазып туруп, анан эртең молдокелерибиз каршы чыкса түшүнбөстүк болбош керек. Эми ал жерде хиджаб жөнүндө сөз жок, никап. Эми никап дегенде өзүңүздөр эле жакшы билип калдыңыздар. Эми бетин толук жаап жүрүү боюнча каршымын. Дин мамлекеттик саясатка аралашпаш керек да. Бул арабтардын улуттук кийими деп ойлойм. Алар оос мурун жапкан, ал ошол жакта песчаный бурь деген болот постоянно. Ошондон коргонушуп, оос мурун жаанып, ошондой кийинип, анан биз аларды турганга мындай жөн эле мен ойлойм да, ошолорду туурап атабыз да. Биздин өзүбүздүн улуттук кийимибиз бар, улуттук салттарыбыз бар, ошону кармасак деп ойлойм да. Ошого мен бети таануу маселеси бул өтө курч турат. Анткени бизде бүгүнкү күндө региондо Афганистанга байланыштуу өтө көп мындай террористтик ахвал мындай курч болуп атат да, бул маселе өтө курч турат. Ошондуктан сөзсүз түрдө бет таануу үчүн мындай бет толугу менен жабылбаш керек. Анткени идентификациялоо бул өтө маанилүү нерсе. Бул бир гана коопсуздук маселесине мындай каранды да. Анан ошол үчүн бул маселени сөзсүз түрдө колдош керек. Эмне үчүн? Анткени баарыбыздын коопсуздугубуз биринчи иретте туруш керек. Үгүт иштерди кантип колдонбосо болбойт, мен чынын айтсам түшүнбөй жатам. Эмне үчүн? Анткени мисалы мен деле мындай кудай деп жүргөн адаммын да. Анан көп учурларда мисалы кайсы сөздөрдүн бир какой то тизмеси бар болуш керек. Анан кайсы сөздөрдү колдонгонго болбойт. Мисалы кудай деп айта алса болобу же айтпаса болбойбу? Мисалы мен убада берем, мындай сөз бергенде дагы үгүт жумуштарында гана эмес, биздин күнүмдүк жашообузда колдонгон сөздөр канча? Мисалы ыраазычылык, шүгүр, машалла деп баарыбыз бул сөздөрдү колдонуп калдык го. Бул биздин күнүмдүк лексикондо жүргөн сөздөр да. Ошон үчүн так ойлонуп сүйлөгөндөй кылып атышат да. Бирок ушул тизмени так белгилеп, анан кандай айыптар болот, анын ичинде сөзсүз түрдө мындай күнүмдүк лексикондо колдонгон сөздөр болбош керек. Бирок оронуп эме жакшынакай болуп жүрүшөт го, ошол жакшы болот го деп ойлойм да. Ошондой болсо жанагындай чүмкөп койгон көз карашым терс. Эми динди жакшы түшүнгөн, дин тарабында мындай илими билими бар адамдар алектенген жакшы да. Эми баардыгы эле азыр билгени билбегенде эле динге салым кошуп атпайбы? Ошону эми жакшы өзүнүн тармагында тажрыйбасы бар адамдар алектенсе жакшы да. Негизи дин менен мындай тамашалашып тура турган нерсе эмес ал. Бул боюнча мен жакында эле уктум, коомдук талкууга чыгыптыр никаптарды мындай кийип жүргөнгө тыюу салуу боюнча. Өтө эле мындай жүзүн жаап жүргөн бул биздин салттуу динге же бир каада салтыбызга туура келбейт деген мааниде айтылган. Эми ошол жөнүндө азыр коомдук талкууда турат экен ал жакта. Эми биз мен негизинен менин оюм да бул жерде мен кошуламын. Өтө эле мына никап. Эми ал жерде хиджаб жөнүндө сөз жок, никап. Эми никап дегенде өзүңүздөр эле жакшы билип калдыңыздар. Эми бетин толук жаап жүрүү боюнча каршымын. Эми ал ар бир деталында кандай сөз сүйлөш керек, кандай айтылыш керек деген боюнча мен ал пункттарын мен окуган жокмун. Бирок негизинен бул өзү мыйзамда, конституцияда дин мамлекеттик саясатка аралашпаш керек да. Дин өзүнчө, мамлекеттик саясат жүргүзүп аткан жумуштары өзүнчө. Анан ар бир адамдын өзүнүн эрки кайсы динди карманып кандай мындай кудайга ишенимди кандай келтирүү. Бул эми диний иштер мамлекеттик ишканаларда тыюу салынсын деген бул мыйзамдын талабы, ансыз деле бар да. Биз кичине ашы чагып кетип баратабыз да. Ошондуктан ал боюнча кичине тактоо иретинде эч кандай тоскоолдук жок, ал дин эркиндигине тийбейт. Ал эми кыздарга баш кийим кийүү жана ал баш кийимдин үч түрү бар экен да, никап, хиджаб, паранжа. Ал жерде менин билишим боюнча жанакы акыркысын айтып атат да, паранжа менен никап боюнча айтып атат да. Ал эми калган боюнча тыюу жок да. Эгерде моундай жакшынакай бети ачык болсо ким анан бирдеме демек?
кеп анда жана азыр модный болуп баратат. Мен ойлоп атам, кыздар анчада эмне себептен бетин жаап атат, мен таң калам. Шайлоочуларды алдабаш керек да. Биз мына мусулманбыз деп чыгат бир партия, экинчи болсо мен христианмын деп чыгат, үчүнчүсү мен иудаист деп, бул дүйнөдө мүмкүнчүлүк берилбейт. Айрым мамлекеттерде бар, бирок өнүккөн мамлекеттерде андай талап жок да, тыюулар бар. Ошондуктан ал туура эле мен ойлоп атам, бирок кандай формада жазылган экен мен билбейт экем да. Айтат элем, эгерде негизи максаты туура эле, ал эми кандай формада болот, кантип түшүндүрөт аны элге, бул кеп бар. Эгерде биздин муфтийлерибиз, казыларыбыз аралашып туруп, жана улемдердин кеңеши бар, ошолор аралашып туруп чогуу иш кылганда, ынтымак менен кылганда ийгиликтүү болот да. Ал эми тымызын биз жазып туруп, анан эртең молдокелерибиз каршы чыкса түшүнбөстүк болбош керек да. Элдин алдына эки позиция ушул диний кызматкерлердин жана мыйзам чыгаруучулардын бирдей болуш керек да. Талаш болсо анда токтотуш керек, талкууну уланта бериш керек да, жолун издешибиз керек да. Бирок мен деле корком, кээде жапжаш кызды көрүп туруп, анын кебетеси бүт баары жабык болгондо көзү эле көрүнүп турат. Мен билбейм ал жерде эркекпи, кызбы, ою кандай, максаты кандай. Анан айрым учурда биз ошол арабтардын улуттук кийимине диний кийим деп адашып атат да. Мисалы үчүн ошол эле жанагы кара кийимдери, бул негизи ушул араб мамлекеттерде жашаган чөлдө кара кийим кийген күндөн сактайт, кумдан сактайт бетин. Ошол болчу эле да, ал динге эч кандай тиешеси жок. Ал эми алакандардын, боттордун, колдордун бетин жабкан эркек көрбөсүн деген маселе балким туура. Анан баары эле динчилер айтат, эмне жылаңач болгон жакшы. Мен айткан жокмун жылаңач болгон жакшы. Ар бир аял өзүнө жараштуу кийинет, өзүнүн көз карашына. Анан таптакыр жылаңач болуп же таптакыр оролгон болгон, бул кыйшыкты аял биринчиден өзүнүн сулуулугуну жашырбаш керек. Анын сулуулугун көрүп туруп эркектер сүйүнүп жүрүшөт. Анда мындай эмне керек? Табигат ушундай да. Другое дело, жаман ой пайда болбош керек да. Бул дин боюнча мен ойлойм, бул дүйнө жүзүндө баары бир кудайдан коркот, Алладанчы. Баары качкан да кудай дейт, кууган да кудай дейт деген чындык да булчу. Ошон үчүн ал эми баягы диндин эми бирөө ислам, бирөө христиан дейт. Анан эми анын ичиндеги өзгөчөлүктөрдү бул биз эмес, ошол дин тармагындагылар айтса туура болот го. Ошо буга деле ошо мисалы үчүн ошо имамдар дейбизби, же болбосо ошол илимди окуп үйрөнүп келген адамдардан ошолордун сунуштары менен жасалса туура болот. Мисалы үчүн айтылат го, баягы бөдөнөн сойсо дагы касапчы сойсун деп, ар бир өзүнүн тармагында ошол сунушту берип алып келсе, албетте эгер туура болсо талкууда эл өкүлдөрү. Мен мисалы үчүн ушуга чейин мындай дин тармагын 100% колдойм. Себеби албетте ал жерде бир жакшылыктар гана бар да, адамды оң жака гана бурган неме. Ал жанагы кийим, аны мындайча айтат да, мусулманча айтканда сүннөт деп коет. Ал эми сүннөттөр өзүнүн жолунда болсо керек. Биз эми кыргызбыз да, биз кыргыздын ошо кийим менен деле динди сактап, динди карманып, өзүбүздүн баягы амалдарыбызды аткарсак болот да. Мен ойлойм, никап кийгенге жана такыр эле жүнкөнүп алганга мен каршымын. Эми кыргыздын өзүнүн салты бар, өзүнүн улуттук кийимдери бар, ошондойго эле кийинип, жол салынса деле биздин апаларыбыз, чоң энелерибиз жол салынчы, шөкөлөк кийчи, ошондой эле улуттук кийим кийсе деп ойлойм да, баарыбыз ушуну өтсөк деп. Анан бул арабтардын улуттук кийими деп ойлойм. Алар оос мурун жапкан, ал ошол жакта песчаный бурь деген болот постоянный, ошондон коргонушуп, оос мурун жалынып, ошондой кийинип, анан биз аларды тураганга мындай жөн эле мен ойлойм да, ошолорду туурап атабыз да. Биздин өзүбүздүн улуттук кийимибиз бар, улуттук салттарыбыз бар, ошону кармасак деп ойлойм да. Ошого мен депутат ошо жанагы шайлоо убагында диний ишмердик жүргүзүп, ошол жаатта эметкенге болбойт деп мен ойлойм, туура деп. Политика менен дин иштери өзүнчө эле болуш керек деп.